Ким алды? Арапбай алдыбы, ким алды? Арапбай окшойт. Салдыбы? Мынакей, биздин ой көрүштүрбөгөндү той көрүштүрөт дейт. Атайын Жалал Абад жергесинен биздин улуттук спорт каналынын автору Карым акабыз келип отурат, туугандар. Бүгүн, кудай кааласа, улакты кечке маал көрөбүз үйдөн, а? Азаматсыз, Карым ака. Улуттук спорт каналына катталыңыздар, эжелер, барыңыздар, улуттук спортко катталыңыздар азыр сразу. Кечке маал улакты көрөбүз буюрса. Азыр прямой болушу мүмкүн. Келиң, ака. Палбан кандай? Амансың. Кыргыздын патриот кыран жигиттердин бири бул Карым акабызды билесиздер жакшы. Кудай кааласа, баардык нерсе адамдын пейилине жараша болот. Биздин Жеңиш акабыз жаркылдап жүрөт. Бүгүн жаркылдаган улак болот буюрса. Аксакалдарды чакырайлы. Көтөрдү окшойт, алды окшойт. Аксакалдар, келгенде жакыныраак келсеңиздер, бүгүн каламан улакты баштайлы, туугандар, а? Сөздүн башы бисмилла, бисмилласыз иш кылба дейт. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу алыстан жакындан келген жалпы коноктор, ат чалында ойногон билегинде күчү бар чабандестер, саяпкер агалар, улак күйөрмандары. Ассалам алейкум. Ак калпак ала келген, хандын баласындай тик сүйлөгөн, бийдин баласындай бек сүйлөгөн, касиеттүү кыргызчыдан бүткүл ааламды жараткан, ааламдардын ичинен инсандарды жараткан, инсандардын ичинен сиз менен бизди мусулман кылып жараткан, 18 000 ааламдын жаратуучусу, кыямат күндүн падышасы, түбөлүк арштын ээси, жараткан Аллах Таалабызга чексиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга сансыз саламдар, салаваттар болсун, туугандар. Мына бүгүн баарыбыздын башыбыз биригип, баарыбыз бирдей сүйүнүп, мындай күчтүү күчтүү аргымактарды минип жыйналганыбыздын бир себеби бар, жакшынакай бир адеби бар. Анткени мына ниет пендеден, насип Алладан дейт. Бизге, баарыбызга белгилүү саяпкер агабыз, мынакей Жеңиш акабыз ниет кылып койгон экен. Аллах Таала мына бүгүн ниетине жеткизип, ушунча элди чакырып, мындай ат майданына батырып, ата бабаларыбыздан мурас каламын, ырайымы, мээрими, берекеси болсун, бөөдө кырсыктан алыс болуп, атыңыздар маман улакта жакшы ийгиликтерди багындырып кетиңиздер, туугандар. Баарыңыздарга Аллах Таалам ооматыңыздарды берсин, а? Анда эмесе келиңиздер, биз Калмамат аксакалга сөз беребиз. Калмамат акабыз бүгүнкү улакты башкарат экен, келиңиз. Кымбаттуу туугандар, куш келиңиздер ушул улактарга. Жакыныраак, катуураак сүйлөй бересиз. Палбандар, жалпетектер, баардыгы жакын келгиле. Келгиле жакын. Мына улакты баштап туугандар, эй, Сүйлөр го, эң биринчи улактын тартиби ылдый карап кеткенде сорун саятаган адам көп экен, жана өчүрөт болуп турат. Адам асыл өрдөгүлө жерге түшсүн. Жерге түшкенден кийин асыл өйдө караганда күчүң болсо суруп алаша жогору карап келатканда улакты тартип менен чабайлык, а? Иншалла. Атаң келмеген болсо эл айтып барат го, балаң күчтүү экен, өйдө караганда суруп алды деп. Жакшырака кылып чабайлык тартип менен, мына жедигерлерди кылайлык, бул майлисбай бүргөндүдөй кылып. Эмеге жок айтып коеюн, тээге жок, түшкөнгө жок, жипке жок сорун. Эгер палбандар, эгерин кашында жип болсо, сорунга келбегин, тишиң менен көтөрүп алсаң, жипти алып коюп туруп атымгин. Ушул жакшырака кылып өткүзбөсө, силерден сурап ушуну палбандар, а? Рахмат. Ушуну анан сорун келбей. Мына жерде өзүмдүн тайы, эки тайы бар. Бир туугандар бар, күйөө балдар бар. 100 000 сом акча бар. Азыр 18 жандыгы бар өзүнүн элден тышкаркысы мына жерде. Машалла. Кой, эчки болуп. Жакшы, жакшы. Ушуну жашаган эгер чын кылсаңарчы, улак шарт токтотом. Сорунду үйүнө алып барып түшүрүп берет. Акчасы менен чөнтөгүндө кете берет, акчаны бер деп айта албайт чегиш. Ушуну угуп калгыла. Оң кулагыңардан да, сол кулагыңардан. Жакшынакай кылып чаап, ынтымакта өткүзүп бергиле. Рахмат, рахмат, Калмамат агай. Эми, кымбаттуу меймандар, менде мусулман журтта беш парыз бар дейт. Ошо бир парызын аткарайын деп үмүт кылдым эле. Ошол бүгүн, кудай кааласа, каттанып атам. Ушул нол өспүрүм ат бар. Эгер аталар алынбаса, көрүп, жактырып алып калса, эки асый болду. Рахмат. Эми жакшы, силерден сурайынчы, балдар, эй. Рахмат, келгиле эми Мына аксакалдарга. Айтып коеюн, эй. Жалпы этекте ушу ылдый карап бассаңар, чокуңду жара жара коем камчы менен. Өлтөм жокто чүндүк бүй дейт. Бийлик бардан эч ким илдей албайсың, айтып коеюн. Ошо ылдый бай сору туратганда ошол үй жака таштап бере бергиле жакындатып. Эл көрсүн, мына жакыныраакка. Рахмат. Сөз кимге? Кел, аксакалдарга берели. Кел, Мамасалова. Мамаса. Мамасалова, кел, бир эки ооз сөз сүйлөң. Урматтуу улакчылар, баарыңар ушу Жеңиштин досунун тоюна куш келипсиңер. Той тойго окшосын, той казына кыласын. Ушу Жеңиш бир туугандар менен кудайдан минет элесе, Алла Таала берсин. Кана, бир дуба кылайлык. Амин. Жөрткөндө жолуңар болсун, кызыр бабам жылооңордой болсун, тү деген түбүрүңөр эм болсун, улакчы деген атыңар мындан ам улук болсун. Амин. Рахмат. Келиң, аксакал, сиз дагы сүйлөп коюң. Бияк калпак ким жаныңыздагы? Нармамат ака, анда бир дуба кылың, улакты баштайлы. Ассалому алейкум, палвандар. Ошол жакшы ниет кылып, жеңишке улак кылып аткан экен, ошол ынтымакта жакшы чалайлык. Тескери тартыш жок. Ашырып берген жылып албай жок болсун, туугандар. Болуп турбуз. Кана, амин, иншалла таала ошо. Амин. Амин, иншалла таала тынччылык берсин, молчулук берсин. Ынтымакта сак саламат ойноп бир чабыш. Амин. Аллаху акбар. Рахмат, жакшы, рахмат. Ким баштайт биринчи? Отурбагын. Бер аны, кашкатты Төраган алып кел. Ашырып койгула, балдар, ой. Ошол баланы баштайбы? Болду. Бер, эй. Чабуулабы лидер бүгүн? Күйөө баласы 10 000 зыяд, 5000ден эки бөлүп сайып беребиз, туугандар. Биз немеде карап турам го. Чыккан болсо эле эме болот. Туугандары, Жеңиш акабыз, алышып эле, жаш бала экен, асылбай тургула, улактын башында эле асылып албай. Болду, ошо алып келе. Баштайлы ал, карманды. Жок, баштабай турайлык, болду. Ал саат менен башталса болбойт. Алып кел бери. Ала ака, кана бала жана, келе. Ашырып бергиле. Ой, ылдый ташта, таза жерге ургун. Жетеле баргыла. Айда, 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 айда. Таштаңар, болду, ташта. Таштаңар, болду. Сөз сүйлөп койсун. Ташта дейм. Алдырат сал ушуну. Урматтуу туугандар, азыркы Тууган, таштасаң. Азыркы айтылып кеткен сөздөргө кошулуп, тынч аман өткүзүп бергиле, жакшылап ойногула. Сорун көп. Рахмат. Түгөнбөйт. Сорун сайып беребиз колдон келишинче. Жакшылап өткүзүп берсеңер болду, жакшылап ойногула. Рахмат, палвандар. 5000 сом. Кен, сорун кут болсун. Ассалому алейкум. Мына бүгүн астыңкы сорун мага биринчи башталышы мага насип кылган экен. Жеңиш акама эмне тилесе, тилегине жетсин. Уул кыздарды урматын көрүп, жеңем экөө ушу кошо кыздай кошо жетелешип, тууган уругу менен, эл журту менен тынч болсун, тойлору той кылансын. Бүгүнкү тамашасы тынч аман көптүн катарында өткөсүн. Амин. Жолдук жок эч кимге, айтып коеюн. Көтөрүлүп калды. Калмамат ака келип атат. Калмамат ака келип атат. Ким Көтөрүлүп ашырат? калды улак. Даяр туруп, ашырандар. Я, бериң анда микрофонду, бериң. Байсал палван, бекем бол, бекем бол, Байсал палван. Жеткиз. Ай, машалла. Тартып кел, ат, тартып кел. Баракелде, Байсал. Тартып кел, ат. Жок, эмнеге тыштай бериң, боло берет. Боло элек, боло элек, ачып бер кол, ачып бер кол. Калмамат агам өзү таштап берет, дагы да болсо биздин Жеңиш акабыздын күйөө баласы Кудаш мырзадан дагы 5000 сом. Азамасы баракелде, баракелде, баракелде. Байсал палван аман болсун, Байсал палван. Мынакей бүгүнкү аламан улактын биринчи сорунун таштаган палван. 5000 сомго таштаган сыймыгы белгилүү палван Байсал палван. Астындагы өзүнүн бир тууган агасы Миллион деген аты менен мынакей биринчи сорунга алып чыкты. Кел, Байсал, дубан көрүп кет, Жеңиш акаңа. Мени тааныбадыңбы? Таанысыңбы? Канчада окутасың? Жеңиш ага, эмне ниеттенме? Той бересиң, ошо ниеттериңди жетин. Ошондой палвандардын дубалары кабыл болсун, а? Аксакал таштай элек дагы эле, бери арак таштай. Таштай элек дагы. Уруң, уруң, эми жерге уруң. Урду. 5000 сом келиши дагы. Дагы да болсо 5000 сом. Жеңиш акабыздын күйөө баласы Кудаш мырзадан 5000 сом. Ашыра тургандар даяр туруңуздар, келе. Тажыбаев Алтын ака, келип коюңуз. Аракет кылабыз, палвандар, аракет, аракет, аракет. Ынтымак бар жерде ырыс болот. Кайсыл жерде ынтымак болсо, ошол жерде өнүгүүсү болот, туугандар, а? Ынтымак менен, мамиле менен, мунаса менен чаба бериңиздер. Сорун баарыбызга жетет, туугандар. Сорундан эч ким байыган эмес. Байлык менен бийлик колдун кири. Жусаң кетет, өлсөң калат. Бул жашоодо атсай, урматташып, сыйлашып калайлы, кана. Колдошуп, мамиле менен элдешип чабыңыздар, а, туугандар. Басмайының бош болсо, палванда болсоң жеңилдиң, колдоруң жок болсо, баатырда болсоң жеңилдиң дейт. Эл менен болсоң бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң. Атадан алты болсоң дагы бир жалгыздык башта бар, тууганым, келиңиз. Чабыңыздар, туугандар. Адамды кедейлик менен байлык бузбайт экен, ичи тарлык менен көрө алгандар аракет. Чаң болот. Палван бекен бол, бекен бол, бекен бол. Жогорку марага алып барып таштайсың, жогорку марага. Байсал, жеткиз, жеткиз, жеткиз. Экинчисин ташта. Ай, машалла. Палван бала экен. Байсал, дагы, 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 дагы. Жогору, жогору ташта, ташта. Ташта, ташта бериң, ташта. Өтүп кетти да, таштабадым. Шары, Бедere Сай айылының палваны, Бедere Сай айылының сыймыгы, белгилүү палван Байсал палван. Чаңгы кетет экен. Астындагы бир тууган агасы Байбек акабыздын Миллион деген аты менен, туугандар, мынакей 10 000 сомго таштады, эки жолу 5000 сомдон. Чаң болуп көрүнбөйт да эч нерсе. Эми колдон келишинче тартабыз эми. Сорундар. 18 жандык бар экен. Азаматсыздар, мынакей таза көтөрүп, адалдап сорун алганга аракет кылабыз. Калилин Бакыт. Калилин Бакыт. Камилерден кане, келип койчу. Бир улак 2000 сом пул аласың, бир улак 2000 сом. Бир улак 2000 сом пул аласың. Бир эчки 2000 сом пул аласың. Улуттук спорт деген. Шаң көрүнбөй атат бирок. Сорумду жазып атасыңбы? Сорумду. Сорун көп да. Көп экен, а? Жаз көрсөт. Көп мына. Барактап койчу бир, барактап окубасак дагы. Биякта болуп кетти ортолорунда. Жаман көп келип атат бирок, а? Көбөйүп кетти. Мунун баарын түгөтө алабы палбандар кечке? А, Токо аке. Жеңиш аке дагы таанышы көп экен, а? Ооба, Жеңишкен тааныш. Тазда көтөрүп, таштабай алып чыгасың. Ашып калды. Таштабай алып келесиң. Шону айтам да. Бош Акбат аке, даяр туруң. Азыр 1 сааттын ичинде эле тетрад 2-3 барак болуп кетти го. Акбат аке, даяр туруң. Беш жаштан келген. Акча толду. Жакшы. Хаятта дагы. Ооба. Дейт. Мына кырып, мурунда бир ат майданында Чаңып кетип атат да, чаңып. Ата баба баарыңыздарга оомат, Кудайым ооматыңыздарды берсин. Аракет, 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 палбандар, аракет. Дагы кой келди. Сорун. Көтөргөн палбанды колдоп кой, колдоп. Төрүлүп кетти бирок чаңдачы. Таштабай келебиз, Ким, таштабай. ким? Таштабай келебиз, таштабай кел, тууган. Улак чапчу сонун экен да. Оңдоп кой, оңдоп кой, оңдоп кой. Мен унчукпай тарта берейин, а. Жеткизем, жеткиз, бекем бол, бекем бол, бекем бол. Сөз талашып калбайын. Таштабай келесиң, таштабай. Э, бер, э, жолго чыгып кетпеңир, э. Э, жолго чыкпаңыр, э, бери бар. Э, калган атчандар барып эле койсоңор, э, болду го, жаман жүрөт. Алып кел, болду, алып кел. Ана, сен даярдын. Таштабай. Бул таштабай кел. Тур коем болсо керек эле мына ат. Кимге? Мына кара атчангабы? А, Манаскабы? А, сол. Ач ушул. Э, даңгал ургун, э, тууган, э, алыстатпачы баягыда, яман алыс кетип калдың жана. Таштап ал элдин астына. Жулкун палбан аман болсун, Жулкун палбан. Мынакей бүгүнкү аламан улактын. Таштады, кел. Жулкун. Сурчик, айттым го, сур. Анан өтөсүң. Э, бу жерде туугаңар деген, анан өтөсүң. Сур коем. Э, Кумаш. Эмне болдуң? Жакакабыздын сурчиги менен Жулкун палбан, бир эчки 2000 сом. А, жара сурчик. Эрди эр кылган катын дегендей палбанды палбан кылган бул ат да. Бир кой 2000 сом пул аласың. Бир кой 2000 сом. Эңкей палбан, Алла деп аракетиңди жаса. Биякты караң, биякты. Аракети, туугандар, мамиле кылгыла, мынаса кылгыла, сорун көп. Майлуу суудан сорун келди. Жеңиш аканын соруну баштала элек айлы, ошондо сайып бергендер сайып атат. Ким болосуз? Кудай кааласа, бүгүн кечке улап Чора. Жеңиштин досу болом. Мында бензинди хам карап койгула, анан өчүп калбасын. Мына дагы жазылып атат бияка. Кече майлуу суудан Бирок аябай көп сорун келип атат мен көргөндөн. Дамир келейди. Комитеринден келген Калыбек акабыздан бир кой. Үстүнө той ээсине Чаңдан жадаптыр бул. 5000 сом. Аракет, палбандар, аракет. Закир, таштап ака, Нурбек ака, бер. Закир алып чыкты. Yo, Нурбек ака сорун. Закир Найк. Yo, Акбат ака таштайбы? Ha, mayli, mayli, бергиле. Карообуз го. Айтың. Бир немеси менен да кунанысын. Келишип 5000 сом Абдыманаптан дейт. Кетти карообуз. Акбат ака, уруң жерге, болду, ура бериң, ура бериң. Рахмат. Түштүү жерге 5000 сом келиши. Баракелде, баракелде, баракелде. Закир палван аман болсун, туугандар. Закир палван. Мына бүгүнкү аламан улактын 4-чү сорунун таштаган палван. Майлуу шаары Көгөй айылынын палваны, жаш палван, белгилүү палван Закир палван. Астындагы Сарыбеден Канат мырзанын чемпион деген аты менен мынакей Закир палван. Сайганды башка жазып атасың. Кудаш эки жолу ал, 5000 жазды. Мынау Нурбек. Келиши 5000 сом. Жаздыр, жаздыр. Аташ, мен коюм машинада турат. Закирге сорун кылып, бир кой 5000 сом Закир палвандын соруну Сарыбеден Канат мырзанын чемпион деген аты менен. Портердин ичинде улак чабып атат. Чакырабыз, чакырабыз, таштаба келе. Алты малага кабыздан 5000 сом пул аласың. Таштабай алып кел, таштабай, таштабай алып кел. Азыр Нурбай ака, кысалдык анан кийин көтөрүлүп. Нурбай ака жана келди. Ha, карабыз. Сен алып бүттүр. Аттын эле чоңу бул дагы. Ha, болду, болду. Сиздикин дагы таштап береби? Болду, болду. Өсөр аттарына эне жагынан барат дейт болушумуз. Колдоп кой палванды, болду. Жеткиз, жеткиз, палван. Дагы бир эчки келди. Каерден келди, братан? Аке кандай? Нурбек. Нурбек аке кандай? Таштабай, таштабай. Немени чабасызбы, карабасызбы? Беш жаштан алты малаптан 5000 сом. Таштаба кел, тууган, таштаба. Жана немеде салган. Нурбек ака, бүтүрүп коелу жакпа деген, эмне кылайын? Бүтүрүп коелучу кел. Жана көп атты алабукка салган ошо Нурбек ака да. Акмат ака, бүтүрүп коелучу, Али ака. Эки катарынан сайып атат да. Туугандар, азыр Акмат ака таштап келиши 5 жаштан Курсат ака менен 5000 сом. Нахан, Акматкан. Бакыт ака эмне болду? Алып келебиз сонду. Кой берейин. Азамат сиз. Койдон бер, козудан. Жок, Бекболсуну кандай алат анан? Жок, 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 болбой калат. Тойдун эгесинен бергиле Бекболсундан да. Азаматсыз, Бакыт палван аман болсун, туугандар, Бакыт палван. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 5-чи сорунун таштаган палван. Жалал-Абад областы Базар Коргон районуна караштуу Правда айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Бакыт палван. Ай, машалла, бияка келиң, Бакыт ака. Аттык ака. Ат. Базар Коргондон Полот жездесинин акжал аты менен Бакыт палван, келиң сүйлөп коюң. Бакыт. Рахмат, Бекболсундук эмне болду? Рахмат. Муну немен деп атасың? Ат барбанын? Баракелде, Бекболсун палван аман болсун, Бекболсун палван. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 6-чы соруну 5000 сомго таштаган палван. Ноокен району Мас айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Кыштак айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Бекболсун палван. Ат кимдики Бекболсун? Бекболсун палван, машалла. Каныбек, таштабай тур, кимге ашырабыз? Калик акага берип кой, бүтүрүп койсун анда. Сая бер, эбе. Бекболсун, келип калып сүйлөп кой. Сен мунуга бер, муну балага бер. Каныбек эме кылчу, дамап турат, кел. Калик ака, сорунду айтып коюң. Бир кой, менден алат. Таза, таштап бер укам, жерге урасың, Алик акадан бир кой келиши. Укмуш айдап келет атат. Ташта палван, таштабайсыңбы? Ташта, ташта болду. Эркек экенсиң, ташта. Алик палвандан бир кой аласың. Азамат, Азамат. Молодец, кармады бирок. Жеңиш достум. Тойлор кутулуу болсун. Бала чакаңдын арзабасын көргүн, неберелериң менен, үй бүлөң менен тынч болгун, досум. Бир туугандарың менен ушундай ширин тойлордун үстүндө жүрө. Жок, эй, кылайын. Азаматсың, баракелде, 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 туугандар. Мен алып келдим машина. Каныбек палбан аман болсун, Каныбек палбан. Мына бүгүнкү аламан улактын жетинчи сорунун таштаган палбан. Жалал Абад областы Ноокен районуна караштуу Бүргөндө айыл өкмөтүнүн палбаны, жаш палбан, белгилүү палбан Каныбек палбан. Машалла, биздин Бүргөндүдөн атактуу палбан, Жолчу палбандын баласы Каныбек палбан. Астындагы биздин Бүргөндүдөн өскөн акабыздын тоораты менен Көтөрүлүп калдымчы? Каныбек палбан 5000 сомго таштады. Көтөрүлүп тур. Таштага келе, кой аласың, кой. Кел, Каныбек, сүйлөп кой. Кайрат, Кайрат, кимге? Нурбай ака өчүртпе, Нурбай ака, келиң. Өчүртпей калайлы, туугандар, келиң. Баягы мен Автандилге кара сууга саткан Каракуштун акасы мынау. Нурбай ака минип келген жанагы. Ачыда Нурлан Раматулла аканын аты. Алышкан окшойт ушулар, а? Рахмат, Каныбек палбан, туугандар, азаматсың. Нурбек палбандан келиши бир эчки. Азаматсың, Кайрат палбан келип кой, Кайрат палбан. Жалал Абад областы Базар Коргон районуна караштуу Баймонду Каерден келдиңиз? палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Кайрат палбан. Дастандын аты, Караоздун шериги ушул ат. Жана кумакелердин миллион аттарына барат дешип атат. Жанагы эмелерчи, дастандар. Дегесе, былтыр жазда келсем ошентип айтып атышкан. Караоз онунда турат. Беш чыгаштан Нажит абабыздын көк кашка аты менен бир эчки 3000 сом. Нурбек палбандан бир эчки той элеринен 3000 сом. Бир эчки 3000 сом. Бир эчки 3000 сом пул аласың, бир эчки 3000 сом. Бир эчки 3000 сом пул алабыз, бир эчки 3000 сом. Жок, жок, бияк Эмил ака турат. Очурт менен кете берели, туугандар, а? Бир эчки 3000 сом пул аласың. Бир эчки 3000 сом. Нурбек палбандан бир эчки үстүнө той элеринен 3000 сом. Бир эчки 3000 сом. Колдошуп мамиле менен, ынтымак менен чабайлы. Ынтымак бар жерде ырыс болот. Кайсыл жерде ынтымак болсо, ошол жерде өнүгүүсү болот, туугандар. Мамиле. Капан деген палбан келип коюңузчу, издеп атышат. Капан палбан. Жазып койдум. 2000 сом. Калилин Эмилде жазып койдум. Анаке дагы кошулду, туугандар, бир эчки 5000 сом. Бир эчки 5000 сом пул аласың. Бир эчки 5000 сом. Көтөрүлдү окшойт. Бир эчки 5000 сом. Палбан таштабай кел, бекем бол, бекем бол. Колдоп койгула палбанды, атыңды буруп, камчыңды уруп келе бер, палбан келе бер. Жалышыкты Абубакирби. Ай машалла, мондой келип атат бакей. Ушул бала жана кетти эле. Таштабай кел, Абубакирби. Абубакир, таштабай кел, таштабай кел. Укмуш келе атат. Азаматсың, азаматсың, баракелде, баракелде. Куш, куш. Таштабай кел укам. Эмил акага ашыр. Азаматсыңдар, палбандар, ушундай тартипти сактап бергиле. Карагыз, кандай сонун көрүнүш. Бир атчан келген жок, машалла. Эмил ака айтың. Эмил аканики өзүнүкү? Bir эчки 2000 сом келиши. Bir эчки 2000 сом. Азаматсың, Абубакир палван аман болсун. Баракелде, баракелде, баракелде. Абубакир палван аман болсун. Мына бүгүн Таламан улактын 9-сорунун таштаган палван Жалал-Абад областы Ноокен районуна караштуу Момбеков айыл өкмөтүнүн палваны, белгилүү палван, атактуу палван Абубакир палван. Астындагы ат Момбековдон биздин Оразали акабыздын Поколечки Кара Чаян деген аты менен мынакей Абубакир палван bir эчки 5000 сом. Bir эчки 2000 сом кыла аласың. Жок. Bir эчки 2000 сом. Аттарга левалда чаң жутуп, мынау чаң катуу семириптир да, бирок таштуу жерде болсо сонун болмок экен, чаң жогорак болмок да. Бирок улак чоң болуп атат. Анан булардын Кочкор ата Ноокенин тартибине тан бердим, бирок өтө bir эчки бири-бирин угат экен да. 2000 сом пул алабыз. Бекем, колдоп кой, колдоп кой, палван, палван, таштабай кел. Таштабай кел, палван, таштабай кел, таштабай кел. Жампа жалында. Айбека жетелеп кой, жетелеп кой, жетелеп кой. Ай, машалла, азаматсың, палван. Берди. Ошо палванга берме. Сүйүт жетелеп келди. Түшүрөт. Алла түшүрөт. Сай эми жерден. Молодец, молодец бала экен мына балачы. Не болуп кетти, туугандар? Папа, бери алып кел укам. Сорун жок, сорун жок, сорун жок, алып келгиле. Мына балага бир улак бери. Эки пайдан алып алды. Тога мына базар. Тузап коё, тузап коё. Ака, бери ылдыйдан, Курган. Ака, ылдыйдан. Бер, бер. Мынага кел. Иса. Мынага кел, эй. Сүйрө барып күчтүү бала экен. Иса, бери алып кел, Иса. Болду. Иса, бери алып кел, таштабай. Болду, булар. Көтөрүш болду жерде. Көтөрдү, молодец бала экен. Сүйрө барып салды акырычы. Атты карабай тугулас, Иса ашыр ком ошо. Иса молодец бирок. Иса ашыр ком. Ака, жерге урунчу таза. Болду, ташта. Исага дагы бериш керек. Иса. Bir эчки 2000 сом келиши. Палван колун кармап коюнчу. Тамай алдың бирок укам. Молодец. Красавчик. Баракелде, баракелде. Акыл палван аман болсо, туугандар, акыл палван. Мынакей бүгүн Каламан улактын 10-сорунун таштаган палван. Bir эчки 3000 сомго таштаган палван. Жалал-Абад областы Базар Коргон районуна караштуу Үч Булак айылынын палваны, белгилүү палван Акыл палван. Сураты менен мына Акыл палван. Апа кел, сүйлөп кой дос. Бас. Баскы. 500 берсин. Сакалдын палван. Сакалдын. Сакалдын палваны. Bir эчки 2000 сом пул аласың. Тойлардан көп-көп кылып, жакшы күндөрдө учурашып берели, а? Жакшы күндөр болор. Но. Ака, YouTube'да көрөсүз ака. Таштабай кел, палван, таштабай кел. Таштабай кел. Жалгыз келе жаткан чиркен. Таштабай кел. Я Жомарт бул. Жомарт палван. Боксер, чемпион. Жомарт, бер ушул. Чабдардын баласы. Ушулбу? Буга тез таштабай келген киши болду. Жок, жакыныраак ишенгенде таштайын. Болду, ташта, ташта, ташта. Ташта, тууган, ташта. Тартып кеткенсиз го. Ташта. Тартып кеткен. Таштай албай калды. Атпага турган. Азамасың, азамасың, баракелде, баракелде, баракелде. Жомарт палван аман болсун, Жомарт палван. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 11-сорунун таштаган палван. Бир эчки 5000 сомго таштаган палван. Ноокен району Кочкор Ата шаарынын палваны. Кочкор Ата шаарынын айыры белгилүү палван Жомарт палван. Ай машалла, Жомарт кел. Аткан. Ат кимдики? Мен өзү саткан, тартып кеткенинде. Базар Коргондон Правдадан Тынчтык деген акасынын көк аты менен Жомарт палван бир эчки 5000 сомго таштап кел. Токакан Чабдыраттын баласыбы Токакан? Атыңыздын балдары дагы результат кылып атат экен да уже. Өмүрүңүз узун болсун, ака. Ошон үчүн канды алгыла десең. Жомарт балбал. Эркек. Жомарт, бияка бирге карап кой мына. Жомарт, о камерага бир түшүп кой. Кабылан жолу барсым келчи, колун кармап коелу. Азаматсың, мына Жомарт палван, туугандар, Кочкор Ата. Азаматсың, красавчик болсун. Молодец. Жомарт палван, Базар Коргон Правдадан Тынчтык деген мырзанын көк аты менен Жомарт палван бир эчки 5000 сомго таштады. Ай азамат. Азаматсың, азамат палван. Кимге? Болгула тез-тез. Ошо бир баласы. Мына болбу? Экинчи баласы. Токаканын атынын экинчи баласы ушу теке өңөргөн экен. Ой, бияк таштап берем ушу жаш бала. Жок, ажеке таштайт дедилер го, туугандар. Ха, ошону таштай бер, бол, таштай бер. Ой, таштай бер. Анча-анчага таштайт. Токака кулундар барбы быйыл ат чабдыраттын? Чабдыраттын кулундар бар. Канча келиши? Бирөө бар. Келиши 4000 сом. Сатасызбы? Сатабыз. Пулун айтың. Пулун чыкса 100 000 деп атам. Номерди айтың. Номерди айт, аташ. Азамат кел кой, Азамат кел. 97 17 09. Ушул номерге чалгыла. Токаканын атын баласын. Азыр бири мына көрдүңөр. Карагер Актуяк. Азыр Жомарт алып келген бирөөсүн көрдүңөр. Өзүнүн аты эмне жерде той? Алишер ажыдан 4000 сом пул аласың. Азаматсың, баракелде, баракелде, баракелде. Азамат палван аман болсун, Азамат палван. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 12-сорунун таштаган палван. Ноокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын палваны, жаш палван Азамат палван. Астындагы ат өзүнүн аты Пакырычки Хан деген аты менен мынакей биздин Нурчик палвандын баласы, Шайдандагы Нурчик палвандын баласы, туугандар. Кел, үлкөн, сүйлөп кой. Жок экен дейсиң. Туганбай алдыңкы сорунду бияка келип турганбыз. Келишин айтып койгула, келишин. Туганбай красавчик. Калмады айтып. 13-сорунун таштаган палван, Ноокен району, Ноокен айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палваны, жаш палван, белгилүү палван Туганбай палван. Аты бүгүн Пакылечки деген ат менен мынакей Туганбай кел. Ону карасаң эмне болду? Ал машиналар өлөт экен. Ой, жайчы, ключ кана ключ. Ассалому алейкум, палвандар. Туганбай. Туганбай, бери кара. Кара Булактан атактуу палван Жаныш палвандын бир тууган иниси Туганбай палван өзүнүн бойкасы менен. Чегирлерденби? Өзүнүн бойкасы. Саламат. Чубак акаңа салам айтып кой. Бир эчки 2000 Молодец. Эй, Туганбай. Туганбай сорунун баарын урганбай дейт. Өткөндө эмнеге таштадың? Машина таштап алыпсың, а? Эмнеге таштадың? Жок, өткөндө эки сорунга таштапсың го. Эме ким? Арсен, келип тур, Арсен. Бул сорундарды бүтүргөндөн кийин камера таба. Бул сорун бүтөт го, сай бергенден, бүткөндөн кийин өмүр жогорку боюнча. Арсен берген. Кел, таштабай кел. 1 эчки 2000 сом. Сагат сени тебетей менен сен ушуну кийип жүрчү, палвандын тебетей окшойт. Портердин кычыгында жүрүптүр. Кийип ал ошону. Bir эчки 2000 сом пул аласың. Hayır, Arsen taşla böyle bol bol. Bol bol bol. Bu Cemşekan. Az bol. Kaybolgan bir жол diyoruz. Bu. Көтөрүлүп, сүрүлүп, ылдыйга түшүп, катуу болуп атат. Нокен Кочкор Ата Майлуу Суу Базар коргондун палвандары кайнап атат. Арадан Сузактан келген конок палвандар да бар экен. Улак аябай шаңдуу өтүп атат бирок. Казаны кайнап турсун. Дагы эле сорун келип атат. Ынтымагыңарга там бердим. Кочкор Ата Базар коргон Нокен Майлуу Суунун эли. Рахмат силерге. Жаке ака сурчикти өзү минген атат чамасы. Тургоюнун прямой баласы болуш керек ушул дагы. Палвандар, кыргыздын жигиттери чамдангыла. Көтөрүлүп атат ошол жерден. Тегеретип калдыбы? Bir эчки 2000 сом пул аласың. Салды, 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 салды. Бул нүкө окшойт. Таштаба кел, палван таштаба кел. Арсен келип тур, Арсен келип тур. Нүкө экен. Арсен келип тур, даяр бол тур, Арсен. Нүкө таштаба кел, нүкө таштаба. Bir Арсен. Арсенге. Но шайырдын соруну азыр. Арсен жерге ташташ жерин астына, көп узатпай эле койчу. Палван. Мына бүгүнкү аламан улактын 14-сорунун таштаган палван. Нокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Нүкү палван. Астындагы биздин Базар коргондон Арслан Баптан Жулкун палвандын аты менен Нүкү палван bir эчки 2000 сомго таштады. Шайыр палвандан. Нүкү, ассалому алейкум. Палван кандай? Капшон кийип алып көтөрүп атыпсың деген. Бандит, кайсы бандит деп атыппыз да. Анан неме капшон чечилгенде Нүкү экенин тааныдык. Бандит палван деп алдык эми. Эдей палван бир. Болду. Кулук болсун, а, братчика. Ийгилик, а? Рахмат ака, ийгилик сизге. Рахмат. Аха. Давай. Эми мен сени бандит палван деп алдым эми. Сатыла турган аттар бар. Карим акабыз улуттук спорт каналынын автору. Карим акабыз кызматта жана ошондой. И мына келечиң карачы. Бай бай бай. Э, красавчик. Красавчик. Эки жолу майра кылды ушул ат менен. Бир эчки 2000 сом. Азыркы 5000 сом болду. Таза көтөрүп алып чыгасың, бир эчки 2000 сом пул аласың. Бир эчки алдыбы? Кайрат палбан Баймундуз, Базар Коргон районуна караштуу Баймундуз айылынын палбаны Кайрат палбан сорунга таштады. Астындагы ат 5 чыгаштан Мажит абабыздын Атаман деген аты менен Кайрат палбан сорунга таштады. Шайыр палбандын 5000 сомуна. Азыр бир эчки 2000 сом пул аласың. Аракет, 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 палбандар аракет кылыңыздар. Мамиле кылып, минаса кылып чабыңыздар, сорун көп туугандар. Мына бүгүнкү биздин аламан улакка областтын булуң бурчунан атактуу палбандар келиптир, көрүп турабыз. Конокторду дагы карап коюңуздар туугандар, а? Келиңиздер. Таза шуңкар эт жесе чоголбойт, арамыз адам оңолбойт, бекер адам айылды бузат деген сөз бар. Таза көтөрүп, адалдап сорун алганга аракет кылабыз туугандар. Аракет, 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 таза көтөрөбүз туугандар. Таза шуңкар эт жесе адалдап сорун алабыз, таза көтөрүп кол менен. Сорундан да ар намысты биринчи орунга коюп чабабыз. Абийирди жигитке ажалды кийик жолугат дейт тууганым. Абийирди сактаңыздар. Бир эчки 2000 сом пул аласың. Аташ, үч палбанды жаз, 5000 сом. Азыр чыкса мен таштап берем. Болду, болду, түшүндүм. Бир эчки 2000 сом пул аласың. Ардагер палбандар жетип калыптыр мынакей. Замата. Таза таза көтөрүп алып чыгасың. Алпактын аты жакшы экен. Палбанды колдон койгула, көтөрүлүп кетти. Таштабай алып келесиң. Таштабай алып келесиң, таштабай, таштабай. Таштабай алып келесиң тууганым, бир эчки 2000 сом пул аласың. Бир эчки 2000 сом. Жеңиш ака, Дамирдин аты? Дамирдин аты Сүлкаранын баласы. Сиз берген кулун? Ооба, ооба. Азыр салдыңыз го? Азыр салдым, жайында экен кулун. Катуу барат экен, а? Совсем өрт экен. Акыйкат. Кудайга бир азыр эмип салдым да. Көрдүм, көрдүм. Уругу неме да хан. Оо. Жайында экен. Жайында экен. Нурбек ака карабозду минген экен, а? Уларбек ака кайсы атты минген? Пул аласың. Карабоздун башын карасаң аттардан чыгып туруп, чоң атты карачы. Бир эчки 2000 сом пул аласың. Буйруп койгон тагдырга жай бассаң да жетесиң, буйрубаган тагдырга чуркасаң да жетпейсиң тууганым. Адамды кедейлик менен байлык бузбайт экен, ичи тарлык менен көрө албастык бузат экен. Иштебеген баш жаман, ичими жок аш жаман, ий деп туруп жайлаган, ичиңен чыккан кас жаман дейт туугандар. Урматтуу агайын туугандар, келгиле, колдоп, мамиле кылып, бир нерсе кылып коюңуздар, конокторду дагы карап коюңуздар. Атың жашы канча эле, катуу барат экен го. Айыштан салдыбы Жеңиш айыштан? Көк ат. Карап коюңуздар. Катуу барат экен бирок. Аксакал палбандарды караңыздар, Кадыр жүрөт ортодо. 10 000 ат. Мына ат. Кадыр палбанды карап коюңуздар, Кадыр палбанды. Чабамын. Кана Дамир. Минаса, минаса, минаса кыла, сорун көп туугандар, барыбызга жетет. Соттурбайсыңбы? Ручка менен кошуп. Көрдүңүз кирип. Мен билбепмин муну. Базарга бат. Муну сатпагын. Жакпай айтпай. Сатсам эмне кыласың, Жеңиш? Атасына көр кечире. Подарка болгон ата. Саткан болсо, Ар уругу чурбайт да. Асманда учуп бара. Ниетиң түз болсо, сапарың узак болот экен туугандар. Адамгерчиликти жоготпойлу, ыйманды жоготпойлу. Эң чоң жоготуу бул ыйман туугандар, а. Келиңиздер. Аксакал палбан Кадыр палбанга койгула деп атат. Кадыр палбанды карап коюңуздар. Көрсөтүп кой мени. Манас. Кара, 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 Нурбек палбан экейип калды. Нурбек палбанды карап коюңуздар. Мага дагы 5000 бер. Мына 10 000 болдубу? Мага 5000 бер. Алтымышты карагыла, алтымышты. Болдубу? 15 000. Жазып кой, 15 000. Мен мага жазып кой. Ай, бузду, бузду топ деген бузду. Кара, кара, кара эми. 5000 кылып кое бериңчи. Кайсыл топту, кайсыл топ бузду дейт. Палбан эми экей. 5000 кылып, 5000. Бир эчки 5000 сом. Мына экен сорун. Бир эчки 5000 сом пул аласың. Бир эчки 5000 сом. Нурбек палбан эңкейип калды, карап кой, карап кой, карап кой. Колдоп кой, палбанды колдоп кой. Катуу болуп топ бирок. Катуу болуп атат. Ана карабыз. Анакей. Кайра сал, Нурбек аке, карабызды. Мына. Көтөргүлө эми, палбандар, көтөргүлө. Кара бозду тартың кармага, анакей. Ушунун бир кулунуна бармын да. Бир кулунуна бармын да. Байталын алып кеткен бирок. Машинаны. Машинанын ким бар? Мына, мына, мына көк балага. Алиги ала букада Касымбекке пай, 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 пай деген го. Ошол. Я шепте ушул. Атабек жазды. Ким эмне жазыш керек? Ой, карабозун караш кетет. 13 кара була. Эмне деп? Колдоп кой, палбанды колдоп кой. Бир эчки 5000 сом пул аласың, бир эчки 5000 сом. Бир эчки 5000 сом. Муса палбанды оңдоп койгула. Муса, карап кой Мусаны. Оңдо, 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 жаш палбанды оңдоп кой, оңдоп кой, оңдоп кой. Бир эчки 5000 сом пул аласың. Таштабай кел. Таштабай кел, таштабай кел. Кайсы палбан алып кетти? Таштабай кел, палбан, таштабай кел. Красавчик. Жалгыз чыкты. Ай, машалла, Муса палбан. Кушакан баласы го бул, Кушакан. Кимге? Халик палбан каршы. Кушакан баласы. Халик палбан каршы. Бандит келди, бандит. Азаматтар торпоктун пайын тытып салыпсыңар, кол менен тартып жүрбү. Аман болсун Муса палван. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 16-сорунун таштаган палван. Бир эчки 5000 сомго таштаган палван. Ноокен району Бүргөн айыл өкмөтүнүн палваны, жаш палван, белгилүү палван Муса палван. Атактуу палван Кушу палвандын баласы, туугандар. Астындагы ат өзүнүн аты по кличке Бандит деген ат менен. Мынакей, туугандар, Муса палван, кел, ука, сүйлөп кой. Эчкини уяктасың, кел, Муса. Сонун кылып болсун. Бир эчки 5. Кайра майлуу суу палван келди, байсам. Красавчик, ушул дагы жакшы алды бүгүн. Бандит деген аты менен. Атактуу палван Кушу палвандын баласы. Бүргөндүлүк Муса. Кыргыздын кыздары сени сүйүп калып куса дейт. Азамасың, Байсал палван, аман болсун Байсал палван. Мынакей бүгүн Каламан улактын 17-сорунун таштаган палван. Майлуу суу шаары Бедере сай айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Байсал палван. Астындагы өзүнүн бир тууган агасы Байбек акасынын по кличке Миллион деген ат менен мынакей Байсал палван, туугандар. Али ака, сорунду бересиз, бердиңизби? Алдыңбы, укам, Байсал? Палван бересиз. Сорун кылып койсун, укам. Тукуш палвандын 5000 сому Байсалга буйруду. Аракет кыла бер, укам. Ошол күнү келгендеби? Канчага? Кийин келип алам. Таштабай бир кой, бир эчки аласың. Бир кой, бир эчки. Таштабай кел, палван. Келе жатыр, көрүнбөй жатыр болду. Бекболду таштабай кел, укам. Бекболду таштабай кел. Бекболду эмишке түшкөн ошол. Азамасы Бекболсун палван. Азамасы, кел. Ошо палванга ачыр. Бекболсун палван. Мына бүгүн Каламан улактын 18-сорунун таштаган палван. Бир кой, бир эчкиге таштаган палван. Ноокен району Баса айыл өкмөтүнө караштуу Кызылгыштак айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Бекболсун палван. Астындагы биздин Бешчыгачтан Байгазы мырзанын бир эчки 5000 сом аласың. Көтөрүлдү дагы. Жаныш палван, таштабай келиң. Жаныш палван, жеткиз. Жаныш палван. Жеткиз, жеткиз палван, жеткиз Жаныш палван. Ташта. Ушу тушка досум. 60 болду. Бир кой, бир эчки. Жаныш палван. Карабулак жеңиш деп жаз. Эмне? Жаныш палван, келип коюң, ата. Жаныш палван. Бир козу 60 лира. Жеңиштер. Жаныш палван, келип коюңуз. Баракелде, баракелде, баракелде. Жаныш палван, аман болсун, туугандар. Мына белгилүү палван, атактуу палван Жаныш палван. Астындагы биздин Момбековдон, Бостондун бийи Эркин акабыздын по кличке Red Bull деген ат. Кой, бир эчки аласың. Бер. Чубак. Жаныш акаң бир таштады. Укаң таштады берки. Карабулактын палвандары. Чубак Москвадабы, каякта элең, Чубак? Бир кой, бир эчки аласың, бир кой, бир эчки. Кумаш боле, кумаш. Келди, карооз алып чыгып кетти. Күйөө балабы? Иса күйөө бала, даяр туруңуз. Жалал-Абадтан келген биздин Жеңиш акабыздын күйөө баласы Иса хирургтан. Азыр Иса ака өзү таштап береби? Жерге жетелеп койгулачы. Нурбек ака, берип коюң ошо күйөө баласы. Жалал-Абадтан келген биздин белгилүү хирург Иса доктурдан Жеңиш акабыздын күйөө баласы. Ой, маткам болуңар аке. Судан ичиң, Нурбек ака, судан ичип тур. Соруну 20 000 сомдук плоский экран телевизор. Келиши телевизор, плоский экран. Урду, жайы кетип калды. Таштатып коюң. Узап кетишти да. Узап кетишти. Нурбек ака келип коюң, азамасы Нурбек палван аман болсун, Нурбек палван. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 20-сорунун таштаган палван. Бир кой, бир эчкиге таштаган палван. Ноокен районунун палваны, белгилүү палван, атактуу палван Нурбек палван. Астындагы 5 чыгачтан Мажит абамын Карабоз деген аты менен мынакей бир кой, бир эчкиге таштады. Нурбек ака, келиң сүйлөп коюң ака. Таштабай алып кел, таштабай. Мен азыр мингенде жетелеп коер эле. Жок, жерде дагы бирөө бар эле 5000 сом. Кимде келе атат? Сорон келип кой, сорон. Көтөрүлүп кетти. Али ака келип коюң, Али ака, сорун кылып койсун, таштабай алып кел. Ана. Айттым го, эй. Алың ака телевизорду, алың ака. Аппагым дейт, Жеңиш ака. Келиң, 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 келиң. Алың ака, келиң. Бияка ашырың да, доронго ашырың, доронго. Дорон, жерге уруп бер, Дорон жерге таза урасың. Эй, атты кармап кой, атты. Атты карма, дорон, эптеп ал, эптеп ал. Ой, азамат, Жеңиш ака. Тур, тур. Кетпей туруң. Молодец. Салды чыгып калды, чыгып калды. Бери тегерет. Кунду кармап койчу, кунду кармап тургулачы. Да, түшүрбөйт эми, колдошуп калды. Таштай берем болду, оны таштай. Палван аман болсун, Алин палван. Мына бүгүнкү аламан улактын 21-сорунун таштаган палван. 20 000 сомдук плоский экран телевизорго таштаган палван. Ноокен району, Ноокен өкмөтүнө караштуу Кара-Булак айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Алин палван. Сизди сыйлап келген, ызат урмат кылып келген, алыс жакындан келген меймандарым тилегине жетсин. Ушу жакшылыктар болсун. Рахмат. Мына жакта толуп калды. Буяк толуп калды, толуп. Көтөргөн экен бирөөсү. Көтөрдү, көтөрдү. Азамат, эй, азамат. Көтөр, көтөр. 5000 сом пул аласың, Момбековдун ардактуу аксакалы. Кампаш абаман 5000 сом. Сиз атыңыз жабат эле, середе. Момбековдон Калилинден Кампаш абаман 5000 сом. Середечи? Колдоп кой, колдоп кой, Айбек палванды колдоп кой, Айбек палван. Айбек, Айбек. Ленин жок. Таштабай алып келесиң, таштабай, таштабай, Жаныш палванга ашырасыңар. Ай машалла. Айбек, Жаныш палванга ашыр. Рахмат. Жаныш палбаны 5000 сом болот, туугандар азыр. Жаныш ака өзү таштап берет. Келиши 5000 сом. Көп узатпай таштай бер. Мынага бер. Айбек, ал сорунуң, Айбек. Ай. Азамазы баракелде, баракелде, туугандар. Айбек палбан аман болсун, Айбек палбан аман болсун. Мына бүгүнкү аламан улактын 22 сорунун таштаган палбан. 5000 сомго таштаган палбан. Оокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын палбаны, жаш палбан, белгилүү палбан Айбек палбан. Астындагы ат Кызыл Кыштактан биздин мына Исмаил мырзанын по кличке Кайберен деген аты менен мынакей Айбек. Жеңиш абамды элден улан. Ур, жерге жакыныраак ур. Таштай. Ай, алыс кетип калдың да, бала. Сорунду айтып берейин, сорунду. Тойдун эгеси сорунду айтып бергиле. 23 сорунду таштаган палбан Нокен району, Нокен айыл өкмөтүнө караштуу Комитерин айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Жумали палбан. Ай, машалла, Жумали ат кимдики? Аксудан келген бир досунун аты менен Жумали палбан. 3000 сом пул аласың. Палбандын колун кармап коелучу, Жумали палбан. Рахмат, балдар. Азаматсың. Жумали макен бол, тайлар келип. Болупту. Макен бол. Эмне сайылды? Бир кой айтып коебуз. Бир кой 5. Ашып кетти дагы. Көтөрүлүп чыкты. Крутой палбан, таштабай кел, таштабай кел. Жеңиш ака, келиң, Жеңиш ака, болуң. Якты. Крутой палбан, таштабай кел, крутой палбан. Бир кой 5000 сом, крутой палбан, таштабай кел. Крутой. Таштабай турган. Жерден жакшылап булда. Сайып берерсиң, кийин саябыз, а? Албатта бар. Басалык сайып берип коерсуң. Бер, бер, бер. Болду, Байсал, мен деле тыштап чыгам, мен ташта. Байсал палбандан 5000 сом, бияка, бияка. Бияка кайтарып кой. Ур жакыныраак. Азаматы. Азаматы, баракелде, туугандар. Крутой палбан аман болсун, крутой палбан. Крутой. Мына бүгүн аламан улактын 24 сорунун таштаган палбан. Нокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын палбаны, жаш палбан, белгилүү палбан, крутой палбан. Астындагы ат биздин Базар Коргондон Арслан Аптан Жулкун палбандын Санчосу менен мынакей биздин крутой палбан. Арслан Аптан Жулкун палбандын Санчосу менен крутой палбан. Бир кой 5000 сом. Азыр алып чыгасың, 5000 сом аласың. Байлусунун палбаны Крутой, мына, мына. Байсал палбандан 5000 сом. Улукпаздык. Көкжал, саламат, ден соолук жакшыбы? Кулагынан эле Албайм кайчы? Ал тур алар бер. Таштабай алып келесиң. Сорун дагы эле келип жазылып атат. Мына дагы келди. Бул эми тартылып аткандары. Аябай көп сорун келди. 3-4 барак толуп кеттиби? Бөлүп калды. Берип коюп турго, болду да. Айтып сай. Козголуп калды окшойт. Күчөп катуу болуп атат, бирок ат салыш. 5000 сом. Аттар кыл экен да. Палбан 5000 сом. Аттар кыл экен да биякта дагы. Кимге ачты? Ат кыл экен бирок. Бакта кеп ачты бирок. А? Жомарт, Жомарт ташта. Жомарт бияка ташта, Жомарт, Жомарт. Жерге ташта. Ташта калды, ташта, ташта Жомарт, ташта. Урдуң жерге Жомарт, жолбарс. Кайра тайга аракет кылып, атты буруп. Тай аласың, тай! Атты буруп, тайга аракет кылбадың да. Мына эми кызыгына чыкты. Байсал, келип кой, сорунду алып келип кой. Көтөрүлүп кетти. Тай аласың, тай. Ой, Байсал, ой, машалла. Мынакей, сорунду да алып келип кой, мынакей. Азап. Алмады, таштап береби, ким таштайт? Палбан бала экен. Жеңиш ага, өзүңүз таштайсызбы? Жок, балдар таша, мен алтын курду таша берем. Ө, анда ташта. Байсал, таштай берсин, бер. Жомарт, кой, Жомарт, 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 кел. Кел, Байсал, ал. Эй, Жомир! Эй, Жомир! Жомарт палван аман болсун, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын 25 сорунун таштаган палван. Ноокен району Кочкор Ата шаарынын палваны, атактуу палван Жомарт палван. Биздин сорундар кетти. Өз. Биздин Майлуу шаары Бедере айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван, бир тууган агасы Байбек акасынын Миллион деген аты менен Байсал палван тайга таштады. Келиши дагы тай. Келиши дагы тай. Жомарт, кел койчу, Жомарт. Келиши дагы тай. Бек болсун таштабай келе. Кайрадан Бек болсун алып чыгып келип калды. Биякты тарткы жак. Комитетинде Жапар деген аканын сураты менен мынакей Жомарт палван 5000 сомго таштады эле бая. Азыр мынакей Бек болсун алып чыкты. Тайга алып чыкты Бек болсун дагы. Бер, бер, Жеңиш ага. Жеңиш ага таштап, сорун. Жеңиш ага, айтып кой. Келе, неме, Байсал. Э, Байсал. Жеңиш ага, сорун. Ак боз ат минген алгыр жигит менен көрүшүп коелу. Сорун кут болсун, палван. Азаматсың. Аракет кылабыз. Ат дагы, сен дагы мыктылык кылдың бүгүн. Кличка барбы? Миллион, миллион. Өзүңүкү. Өзүңүн кличкаң жокпу? Алгыр кличка. Ноокен району Баас айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Кыштак айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Бек болсун палван. Тайга таштап, астындагы Бешчылаттан Байгазынын Карагаш аты менен тай. Азыр келиши дагы тай. Келиши дагы тай. Ой, машалла, азамат, токто, токто. Кайрадан дагы келип калды окшойт. Келди, бар, келди, бар, келди. Жеңиш ага, алың дагы. Жеңиш ага, алың дагы. Ой, машалла. Кызып кетти булар. Жеңиш ага, өзүнө берди. Жеңиш ага, өзүнө алың. Жеңиш ага, бергене урун калды. Тушка, тушка урунчу. Тушка урун. Молодецтер. Үчүнчү тай бияка кетти. Азамат палван, кел кой, Азамат. Жеңиш ага, айтың. Тур, тур. Текен албагыла. Она чакырбайсың деп. Кана, кана, неме? Ат алып тур. Кана, Азамат. Баатырдын колун кармайлычы. Кара кашка атты минипсиз, бул кынтык топко кирип дейт. Канжыганга эки тай дилипсиз дейт. Кут болсун. Кут болсун, иним. Азаматсың. Тилегиңе күч кетпесин. Aka, келиңиз. Жакшыбы? Молодец. Мээнет кайттыбы? Атка кылган? Молодец. Молодец, молодец. Үчүнчү тайды алган Азамат. Астындагы биздин Момбековдон, Калилинден мынакей белгилүү палван Эдил палвандын Простой деген аты менен Азамат палван тайга таштады. Сонун кулук болсун, Азамат, кел, сүйлөп кой. Ассалому алейкум, туугандар. Жеңиш ага, бүгүнкү мааракеңиз жакшы өтпөсүн. Эмне ниет кылсаңыз, ниеттериңизди Алла кабыл кылсын. Палбандар дагы жылбай сүрүнбөй жакшы үйүн ойнотсун. Рахмат, Момбековтан, Калининден Ата деген аты менен Кызыл-Тоо айылынын палбан Азамат Азамат таштады. Азамат. Алтын. Азамат. Атыңдагы азамат экенсиң, өзүң дагы азамат экенсиң. Колуң кармап коелу. Кут болсун, баатыр. Жеңиш аба, келип коюң, Жеңиш аба. Жеңиш аба, келип коюңчу. Азамат, талант палбан, аман болсун, туугандар. Алтын курду алып кет. Мынакей бүгүнкү аламан баш байгесин таштаган палбан Нокен району Кочкор Ата шаарынын палбаны, белгилүү палбан, талант палбан Алтын Кур. Мынакей бүгүнкү аламан улактын чемпиону, бүгүнкү аламан улактын лидери талант палбан. Ат кимдики, ака? Көкбетпи? Рахманжандан Самат деген мырзанын Көкбет деген аты менен талант палбан мына Алтын Кур. Талант ака, бери шуну, бери, бери, келиң. Биринчи дуаңызды алабыз, анан келгиле. Дуа кылайлык, анан кийин сүйлөшөбүз. Эл кетип калат, эй. Рахмат, Рахманжандан Самат мырзанын Көкбет аты менен Алтын Курга талант палбан. Жеңиш ака, дагы саят экен. Болду. Алды, алды, 20 000 сом. Жеңиш ака дагы март экен. Давкар, давкар. Март экен. Көчө көргөн жигит. Ошондой экен, а. 10 000ден эки жолу. Болду, болду. Ташта, 10 000ден эки жолу. Одиночный волк болгон. Азыр келиши 10 000 сом. О, союз балында чапкан 9-классында көп. Көчө көргөн любой улакка барып сайган, мына эл сайды, кудайга шүгүр. Ооба. Элдин баары сай берди, рахмат. Ажай. Кадыры бар экен, а? А, кадыры өтө чоң бар. Чоң палбан болгон. Одиночный волк болгон бул. Мен деген Самидин палбандары менен көчкөн палбан деген палбандар менен чапкан. 20 000 сом экен, туугандар, болду эми, алды кетти. Алды 20 000 сом. Ниетинен жакшы той берип атат. Эл дагы мына болушунча сайды, улагы зор болду. Өмүрүн берсин акам. Бактысына бир туугандар аман болсун, а. Элдин дубалары түз тийсин. Амин. Чемпиондун белине курду тагыңчы кана. 20 000. Болду, ака, азыр шей барабыз. Болду. Жакшы болду. Шей барабыз. Кочкор Атанын палбаны алып кетти, акыркы алтын курду. Көк аттын жалына салып кетти. Алтын курду. Чемпион бүгүнкү. Лап жыйган. Адамды бир баса жайладың мынага жаманатты кылам деп. Ака. Анта кылбай, дадыл чапкыла. Теке келип калды. Текеге сору жок, эй. Бир такым менен айдап келди текени бирок. Ey, sorun жок такеге, жөллө таштап кой жаш балдарга. Ey, жаш балдар. Нургазы. Нургазы. Таштабай кел, таштабай кел. Кимдин атылып атты азыркыны? Такени алып кой. Рахманжандан Самат ака. Ey, такени алып келгиле. Рахманжандан Саматтын аты алтын курду таштап алды бүгүнкү улакта. Кочкор Аталык талант палбан. 20 000 сом, алды, алды. Алды кетти, жеткиз. Жеткиз, Жаныш ака. Жаныш палбан экен, кара улак. 20 000 сом, болду, болду. Болду, улакты бери, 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 ака, бери, бери, бери. Чыгар, чыгар, чыгар. Болду, улакка тийбегиле. Зор таштады. Тийбегиле. Азамат Жаныш палбан алды кетти, баш байге 20 000 сомго таштады. Жаныш палбан, келип коюң, Жаныш палбан. Мынакей бүгүн аламаны алды, алды. 20 000 сомго таштаган палбан Нокен району, Нокен айыл өкмөтүнө караштуу Кара-Булак айылынын палбаны, атактуу палбан Жаныш палбан. Астындагы өзүнүн аты по кличке Байка. Ай, машалла, кеттик, ака. Мына бүгүнкү аламан улактын чемпиону, бүгүнкү аламан улактын лидери Жаныш палбан. Ассаламу алейкум. Жакшы оюн болду, ыраазы болуп кеткиле мына Жеңиш акам дагы. Ушунча сонун сайып, дагы үстүнө кошуп сайып берди. Жеңиш ака, Алла ыраазы болсун. Кылган экенлериңиз кабыл болсун. Омин, Аллаху акбар. Куш келипсиңер. Туугандар, жакшылык болду. Таканы алып келгиле, дуба кылабыз, эй. Така улакка 1000 сом сорун бар экен анакей. Ток сүйүүчүлөр, Кочкор Атада мына ушул кыргызча ар жылкысы бар экен. Мына ушул аттын маалыматын алып берейин. Улагы топко барганы жакшы, салып келдим дейт. Боюн, жашын тегин мен акчасын, баасын сиздерге сурап берейин. Иним, атты тааныштырайлы, жашы кандай? Жашы жаңасы ака. Азыр жаңасы. Жазга эки асы. Боючу? Боюн өлчөп көрө элекпиз ака. Боюн өлчөп көрө элекпиз. Эми точносын билбейм канчасы. Боюн өлчөп билет да. Түбү каяктан келген ат? Түбү негизи ону ноокатта, Алайда бир ушундай бурулат бар экен, ошонун балдарынан. Алайдагы шаараттын, чабкер аттын уруктарынан бекен? Бурулат бар экен, ошонун балдарынан. Жакшы экен. Өткөндө улакка салдым деп атасың? Каракөлдө 27 октябрда Каракөлдө улак болгондо ошол жерде чаптык. Келеге салдык, аяктан чоң болду. Ошого баргандар көрсө керек. Жакшыбы? Буту кол ден соолугу жакшыбы? Соолугу жакшы, жеп ичиши жайында. Баасы канча эни? Баасы 250 деп атабыз ака. Телефон номерди айтайлы. 508 +996 508 00 00 78 98. 78 98. WhatsApp'та барбы? WhatsApp связь 27 саат ака. Ары бери кайрып кой. Жакшы экен.